Бакыт Эркиновичтин микрофонун жандырып коюңуздар. Аппарат микрофонун жандырып коюңуздар. Тентишев. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, саламатсыздарбы! Сунушталып жаткан мыйзам долбоор Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин тарабынан 2022 жылдын 18-майында биринчи окууда кабыл алынган. Аталган мыйзам долбоору жыныстык кол тийбестикте укукту, ошондой эле кылмыштуу кол салуулардан балдардын өмүрүн жана ден соолугун коргоону камсыз кылуу максатында иштелип чыгып, балдардын жыныстык кол тийбестигине жана руханий, адеп, акыбастык саламаттыгына каршы кылмыш жасаган адамдарга кылмыш куугунтуктоонун эскертүү мөөнөттөрү, шарттуу түрдө мөөнөтүнөн мурда бошотуу жана ошондой эле мунапыс жөнүндө акт колдонууну жокко чыгаруу боюнча жеңилдер камтыйт. Андан тышкары, мыйзам долбоорунда кылмыштардын айрым категорияларына өмүр бою эркиндигинен ажыратуу, эркиндигинен ажыратуунун мөөнөттөрүн көбөйтүү дагы сунушталып жатат. Мыйзам долбоорун биринчи окууда кароо учурунда Кыргыз Республикасынын Башкы прокуратурасынын, Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин экспертизаларды жүргүзүү бөлүмүнүн бир нече сын пикирлерди жана сунуштар келип түшкөн. Ушуга байланыштуу келип түшкөн сын пикирлерин жана сунуштарды эске алуу менен мыйзам долбоорунун демилгечилеринин бири, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Марлен Абдрахманович Маматалиев экинчи окууга өзүнүн сунуштарын берип, ага ылайык мыйзам долбооруна тиешелүү өзгөртүүлөр киргизилди. Мыйзам долбоору 2022 жылдын 7-июнунда укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракетинүү боюнча комитетинде каралып, экинчи окууда кабыл алуу үчүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешин сунуштады. Мыйзам долбоору боюнча сурооңуздарга болсо, жыйынга долбоордун демилгечи, Кыргыз Республикасынын